Жаңылык десек болот, кубаныч десек болот. Мына биз азыр буга чейин эле Жалал Абад шаарында бала бакчаны ачып, анан кийин бул жерге келип, Данек балдар ойночу комплексин дагы ачканы сиздер менен жүз көрүшүп отурабыз. Бул акча каражаты республикалык бюджеттен 2 миллиард акча бөлүнгөн былтыры, ошонун эсебинен бүткөрүлгөн оюн зоок комплекси. Учурдан пайдаланып, мен Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевичка терең ыраазычылык билдирип кетейин Жалал Абад шаарынын элинин атынан, жеке өзүмдүн атыман. Мына былтыры кандай гана сонун иштер аткарылды. Ошонун аркасынан 2024-жылга дагы көп жумуштар пландалып турат. Кудай буюрса, ушундай ачылыштарды сиздер менен биргеликте дагы ачабыз деп мен сиздерди терең ишендирип кетем. Мына өзүңүздөр билесиздер, Түмөнбай Байзаков атындагы парк кандай кароосуз калды эле. Биз ушул паркты ачып бердик. Парктын ичинде бул оюн зоокту ачып атабыз. Жанына, кудай буюрса, кинотеатр куралы деп атабыз. Ал да быйыл бүтүп, колдонууга сөзсүз түрдө берилет. Биздин келечек муун болгон жаштарга ыңгайлуу шарт түзүп берүү максатында атайын балдар үчүн оюн зоок, балдар ойночу аянтча ачылып атат. Бул да болсо баары мамлекетибизде өсүү өнүгүү болуп атканынын белгиси. Мамлекетибизде өсүү өнүгүү боло берсин, эл журтубуз аман болсун. Ушул жерде биздин жакшы бир жаштарыбыз тарбияланып, кыргыздын мекенчил патриот улдары тарбияланып өсө берсин. Эл журтта тынч болсун, элибиз ынтымак болсун, мамлекетибиз гүлдөп өнүп өссүн, жакынакай мамлекет болсун. Акчаны бөлүп берсе дагы, аны курганга адам керек. Мына ошон үчүн мына шаарыбыздын мэри Эрнис Абдалинович баш болуп, кеңештин төрагасы Муктубек баш болуп, мына ушундай жакшынакай иштерди аткарып жатышат. Силердин да өмүрүңөр узун, белиңер сактык менен болсун.